Талас облусунун Айтматов районундагы Шекер айыл аймагында улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун өмүрү менен чыгармачылыгына арналган Чыңгыз ааламы маданий мемориалдык комплексинин реконструкция жана курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Курулуш республикалык бюджеттин эсебинен каржыланып, долбоордун жалпы сметалык баасы 150 миллион сомду түзөт. Учурда объектте бетон куюу жана негизги курулуш жумуштары жүргүзүлүүдө. Башкы планга ылайык комплекстин аймагында жазуучунун жаңы заманбап үй музейи, кинотеатр, китепкана жана мейманкана курулат. Мындан тышкары эс алуу жайлары, көргөзмө аянтчалар жана туристтер үчүн ыңгайлуу инфраструктура түзүү каралган. Областык өнүктүрүү фонддон 150 миллион акча бөлүп, бүгүнкү күндөгү Чыңгыз ааламы комплекс деп жанданып, жаңы долбоор менен кирип иш башталды. Бул жаңы долбоорго кошумча музей камтылды. Музейдин ичинде бул мыногу чоң имарат болуп турат. Бул ушу имаратка музейдин сырткары конференц зал, жатакана. Аталган долбоор өлкөдөгү тарыхый маданий багыттагы ири демилгелердин бири болуп эсептелет. Комплекс пайдаланууга берилгенден кийин ички жана тышкы туристтерди тарткан маанилүү маданий борборго айланып, Айтматовдун бай мурасын дүйнөгө таанытууга жана маданий туризмди өнүктүрүүгө чоң салым кошоору күтүлүүдө.